ошо окуя жөнүндө айтып берсеңизчи. балам ошо көп деле күндүзгү эшикке чыкчу эмес. Чыкса деле балдарына кезип сүйлөшүп келчү кайра. Мынтип бирөөнүн баласын деле башын жарып салган эмес бул кезге чейин. Тартип деле бала. Бул кезге чейин. Бул окуя кайсы күнү болуп атат? Бул 9-апрель күнү кечинде болуп атат. Саат 9:00, 9:30 ортосунда болуп атат да. Балам топ ойногон эле тышка чыккан. 8:30 суранып чыккан. Дайыма эле газонго барып ойношчу. Ошо биздин микрорайон Кашка сууга ошо атайын жаштары уюшуп мэрге барып жанагы биздин Эрмат деген инибиз ошо газон салып берген. Атайын ошо биздин балдар ар кайсыга барып ойнобой, ошо биздин өзүбүздүн райондо ойношсун деп ошондой газон уюштуруп салып беришкен. Ошол жака эле постоянный барып ойношчу. Анан ошо топ ойногон чыгып эле 9:30-10:00 ушундай согушуп кетишиптир. Балам эсин жоготуп көпкө жатып калыптыр. Больницага аябагандай оор абалда түштү. Давлениясы 80-40 болуп, аараң капайт этип атып, давлениясын көтөрүштү. Кудайдан тилендик, аябай балаңыздар аябай оор деп атышты. Эже ал жерде кимдер мушташып атат, анан талашы эмне экен? Талашы бул балдарды биздин өйдө жагыбызда кичи айыл бар, Ташкия деген. Ошол айылдын балдары биздин Чеховко келип окушат. Биздин балдар деле Чеховко барып окушат. Анан бир эле мектепте окуган балдар болуп атпайбы буларчы? Бир эле класста окуган балдар да бар болуп атат арасында. 8-чи класстан баштап 11-чи класска чейин окуган балдар да бар экен. 40 баладай баланы чогултуп келген экен, өзүнүн классташ баласы. Анан ортосунда эмне салгылашуу болгонун билбейм, бирок балам ошо ойноп аткан жеринен телефон чалып чакырышып, биз келдик, массовый балдар. Сиздин балаңызга чалат? Чалыптыр. Кимге, менин балама чалганын да билбейм, жанында балдарга да чалганын билбейм, бирок массовый түрдө балдар келди деп чалса, анан балам деле ойлобосо керек, ошондой толтура келди деп жанан мейли деп жүрү деп барышыптыр. Барганга чейин эле ошо тапылдатып эле таштар менен койгулап, калтектер менен койгулап, кыйкырып басмачылардай болуп келишти дейт. Жанында жашаган жителдер айтып атат. Ошентип жанан коркуп алар эшиктерин жаап, терезелерибизди, дарбазаларыбызды талкалап тасташты дейт. Анан ошо биринчи эле баламды сол жака урганда ошо баш сөөгү сынып ичине карай кирип кетиптир. Анан аябай оор абалда болуп ошо Бишкекке алып келдик. Азыр ошо операциясын туруктуу. Врачтар эмне менен урган дешип атат? Медиктер. Состояниясын. Медиктер, врачтар айтып атат, ошо капайт этип, ошо балаңызды туруктуу кылып состояниясын оңдош керек, анан операцияга киришиш керек. Сразу операция кылганда оор операция, баштык болуп атат бул деп айтты. Эме тиги балаңыздын башына эмне менен урган дешип атат? Медиктер болжолдо айтыштыбы, экспертиза? Баламдын башына деген темир же болбосо мындай бир катуу дубинкадай болгон жыгаш деп айтып атат да. Бул таш тийгенде жарылып кетмейт деп айтып атат врачтар өздөрү. Бирок таш тийип келди деп тиякта балдар ошонто алдап барышты врачтарга, бирок врачтар андай заключение чыгарган жок. Балаңарга таш тийген эмес, катуу нерсе тийген деди. Сыныптыр, анан мээге кирип кетти атпайбы сөөгүч. Окуя ошондо 9-дан 10-на карантин болдубу? Ооба, ошондо ошол күнү болуп атат. Эме 9-дан 10-на карантин. Врачтар балаңыздын эми абалы тууралуу айтып берсеңиз, азыр ошол күнү кайсы облус больницага көргөздүңөрбү, анан бул жакка качан алып келдиңиздер? Абалы кандай? Облус больницага ошол күнү эле түнү түштү. Аябай оор абалда түшүп, давлениясын капельница коюп көтөрүштү. Капайтет улам монда аябагандай покой керек деп сүйлөтпөй, тургузбай, ордуна сегизип ошентип аттык. Анан биз Бишкекке алып кеттик бир күндөн кийин. Экинчи күнү эртеси 2 күн жаткандан кийин эртең менен атайын спец машина менен бияка экстренный кылып жиберишти. Бияка келип азыр 2 күндөн бери мына дагы капельница коюп атат. Мындай баламдын абалын ушу эме операцияны көтөрө алгыдай кылып капайт этип ар кандай дарыларды куюп ошо оңдоп атышат. Азыр оор эле болуп атат абалы. Аябай. Азыр кандай абалы? Сүйлөп атабы? Сүйлөбөй эле жанында биз дагы туруп эчтеке сүйлөй албай атабыз. Анткени мынтип эле көзүн ачып эле патолог карап эле, башын эле мынтип эле ийкеп эле, мынтип эле ушундай эле болуп атат азыр. Неги сиздерди таанып кадимкидей эсинде? Мындай таанып эле атат бизден. Аябай ошо покой керек экен, даже суунун шылдырагы дагы болбойт деп врачтар айтып атат. Аябагандай көпкө дарыланат деп
наследственный жаман деп айтты врачтар. Бул жакта операция болду элеге эми болот? Операцияны буюрса эртеңкиге деп даярдап атышат. Ошо анализдер кичине туура эмесирээк чыгып атат. Ошого байланыштуу кармап атышат баланы. Бул баягы оор жаракаттын баягы дарылоо жолу дагы негизи оор болот го. Анан баягы экинчи тараптагылар жардам беришип атабы, кандай болуп атат? Экинчи тарап менен эч кандай байланышыбыз жок, сүйлөшпөй эле турабыз. Баламдын ден соолугун азыр Кудайдан тилеп отурам. Бала болуп кетип, буюрса аман эсен болуп кетсе, анан бул мыйзамдуу түрдө каралат го деп ишенип атам. Анан могу сиздердин эме тууралуу, укук коргоо органдарына баягы нааразычылыктарыңыз тууралуу, мына ушул кандай нааразычылыктар бар, кандай карашып атат? Укук коргоо органдарына орто эле карап атат го деп ойлойм. Анткени 3 күн болду, ошо сабалган бала эмгичек аты да чыга элек, өзү да табыла элек. Ондой баланы кармап келдик, анан мынтип атабыз, тигинтип атабыз эле дейт, бирок толком эчтеке айтыла элек. Ал балдар жөнүндө эчтеке айтыла элек. Демек бүгүнкү күнгө чейин бир дагы бала ИВСке киргизе элек, э? Бир да бала киргизбейм да, киргизбейт деп айтпайм, бирок Жок, азыр кире элек, э? Ондой баланы сурап атат деп угуп атабыз, бирок сабаган баланы точный айтыла элек. Чапкан бала айтыла элек, точный. Түшүнүктүү. Аты жөнүңүздү дагы бир жолу айтып коесуз мүмкүн болсо? Мен өзүм Орозбаева Айсулуу, ошо жабыркаган баламдын апасы. Ошо баламдын ден соолугу чың болуп, айыгып кетишине эле Кудайдан тилеп турабыз. Операциясы да аябай оор деп айтып атат. Мээге сөөк кирип кеткен деп айтып атат. Аябай оор деп айтып атышат. Ошо туруктуу кылып анан операцияга киргизебиз деп айтып атат. Сиз ушул тергөөнүн объективдүү өтүшүнө ишенип атасызбы азыркы күндө? Билбейм, ушу ишенбей жатам, билбейм. Айта албайм, так эчтеке данный эчтеке чыкпагандан кийин ишене албай турам да. Демек сиздин оюңузда тергөөчүлөр ошол экинчи тарапка жан баскандай кылып, ошолордун талам талашкандай кылып атышабы? Ошондой болуп атат. Менин оюм ошондой болуп атат. Бүгүнкү күнгө чейин бир дагы баланын ИВСке киргизилбегенден сиз ушундай жыйынтыкка келип атасыз. Ооба, ушундай жыйынтыкка келип, балам ушундай жарым жандуу болуп, монтип боякта мени страдайт этип, аябай эмнеде 3 күндөн 5 күндөн бери жиндүү болуп жатабыз ушул жакта. Тияктан мен эч кандай кабар алганым жок. Ошо балдардын бирөөсүнүн болсо да ата эне сизге чалып балаңар кандай деп бирөө сурап койдубу? Ата эне сурап койгон жок, бир ата эне келип койгон жок. Айта бериңиз. Бир ата эне келип койгон жок, бир ата эне сурап да койгон жок. Мен азыр өзүм ошо атасы экөөбүз ушул жакта туугандарыбыз менен баламдын ошо аманчылыгын тилеп, эртең операциябыз Кудайдан тилеп атабыз. Эртең Ороз айдын 1-күнү ошо аябай дуа кылып атабыз. Балам эрте сакайып жакшы болуп кетишине Кудайдан тилеп атабыз. Операциясы жеңил экен деп. Сиздер баягы милиция экинчи тарапка жан тартып атканда аракет кылып атат деп атасыз го. Ушун эмнеден мындай ойлор келип атат? Эмгичекти сабалган бала табылбаса, жана 40 баланы чогултуп эмгичекти камабаса, ушу бир дагы маалымат жоктугуна байланыштуу ушундай эме келип атат мага өзүмө. Ойлорум ушундай болуп, эмнеге ушундай болуп атат? Биякта балам сабалса эмнеге 3 күнгө чейин табышпайт? Бир эле мектепте окуган балдар болуп атат. Мугалимдер тааныйт баарын. Эч ак табылыш керек эле деп ойлойм да. Ошо окуяга байланыштуу мугалимдер да тергөө сураптырбы? Тергөөчүлөр. Тергөөчүлөрдү мугалимдер сураганын билбейм, бирок мугалимдер жактан дагы ошо эме болуп атат бизге аябай. Баласы биякта окубайт, анан эч ак эле бүтүп кеткен деген ушундай сөздөр болуп атат. Ошо окубаса да 9 жыл ошо Чеховдо балам мына быйыл эле окубай калды. 9 жыл ошол жакта окуду да. Балаңыз кайсыл жакта окуйт азыр? Балам азыр Бишкекте Политехник коллежге тапшырган 1-курста. Буюрса мына бүтөт могу жай менен 1-курста. Анан мугалимдер да ушундай терс карап аткандарына аябай өкүнүчтөнөм да. Демек сиздин балаңыз 9 бүтүп окуудан чыгып кетти деп туруп, силердин балаңарга биз жоопкерчилик албайбыз деп атат. Ошол эле моментте ошол Чехов атындагы мектепте окуп аткан башка балдардын мушташка тиешеси бар болгон үчүн мектептин мугалимдери да кандайдыр бир жоопкерчилик алыш керекпи? Кандай ойлойсуз? Жоопкерчилик алыш керек деп ойлойм. Алар караш керек. Окуп аткан ар бир баланын булар уже психолог болуп билип бүтөт да. Ким экенин.